Машалла, машалла. Ассалому алейкум. Урматтуу достор, жылкы сүйүүчү чабандез, балбандар. Бул чыгарылышты Ноокаттын Калилин айылынан Улук мырзанын аттарын тартып көрсөтүүдөн баштайбыз. Биз негизи, билесиздер, ар бир чыгарылышка класс дегенде басыңыздар. Улуктан чыккан аттар чындыгында анча мынча эстеликке жана сүрөткө түшө турган аттар чыгат. Бул чыгарылышка дагы бир картинканын, буюрса, бир күчтүүсү, сындуусу келиптир. Накта келишкен кара кашка. Улук мырзадан өспүрүм тууралуу маалыматын сурайбыз анда. Улукбай, ассалому алейкум. Ден соолук, иштериң жакшыбы? Тынчсыңбы? Машалла, Улук. Чыгарылышта дагы бир зор күчтүүсүнөн келип тур, Улук, а? Муну бир Машалла. Класска тайды чыгарат. Сласканын күчтүүсү. Улук кашкасындагы жасагандай го, машалла. А, ака. Аллага шүгүр. Жаратып коюпту. Өзү дагы жүрөк кашка экен. Келишкен өспүрүмдүн сиздерге бир толук маалыматын берели. Так. Улукбай, бул сласка дедің, а? Класска. Не бар? А, паспорттары бар. Бар. Бизге келгенине канча болду, Улуктун? Билбейм, ака. Мага да келди. Сага да келди. Мага да жакын күндөрдө келди. Эке. Раса, кичине мени үйрөтүшүп коюптур. Тай жакшы экен, ака. Кабак баштарын караң. Кабак тубат экен. Кабак тубат экен, мына тиштерин да бир-бир көрүп коюң, анан документтерин ачып не кылайын. Ачып көрүштүр, а? Ооба. Мына оозу кичине ооруп калыптыр, ака. Мына маңдай деле бузган, ака. Аха, эки маңдай бузган. Астында Оозунан кабар жок. Жок, ака. Даже бөртө эле экен. Өрт эле. Мага караңыздар. Мына кабактарын карасаңыз, жаңы аттын баштары дагы. Улукбай, бир паспортун көрөлү. Кандай дейсиң? Мына ажрон дейт. Мынеке. Эки түбө кабак экен. Маңдай кашкасында жүрөк кашка бар. Бажрон, а? Кличкасы. Бажрон, а. Кандай, Бажрон деп коесузбу эми, а? Билбейм, ака. Акан адам кандай кылып коесуң деген, а? Өздөрү мындай. Бажрон. 2023 5-май болгондо накта бышты болуп тур деп үчүшөр, Ооба. Улук, а? Ооба. Эми бул канча болду минилгенине бул? Жаңы элеби, а? Минилди. Анан караңыздар. Мына караң, кайдып турган турпатын караңыз. Улук, бул кандай, бул арык го, минилгенге атайын. Арык, арык, ака, мына карасаңыз, жүндөрүн дагы эле таштай элек, ака, жакшы толук. Бул Мына кандай эми. Мингенге атайын үйрөтүлгөнбү? Үйрөтүлүш үчүн арык калды. Үйрөтөбүз деп кичине жем беришкен эмес окшойт. Анан бизге келди. А, сага да келди, а? Ооба, бизге да. Улук, бою канча чыгат? 70, ака. 1,70. 70 чыгат. 1,70. Артта 1,70 жооп. Улук, бир эки жака бастыралыбы? Басып көрөлү. Мына баламды мингизип туруп, бир секин айдатып көрөт. Кел, Ороз. А, ким минет? Ороз минеби? Ороз минет. Ороз балбан. Ороз балбан Улук мырзанын атка эң жакын балдарынын бири экен да. Дагы калса 5-6 бала болгон болсо, Секин аста аста Ошолордун буруп бири. балам, а. Ороз балбан. Секин бур. Аттардын любойун минип, Так. сынап берет да бизге дайыма. Так. Hı? Бажрон деп. Өзүн. Кличкасы паспортунда мына ушундай жазылган экен. Ошо паспортунда жазылган боюнча эле айталы сиздерге. Мына жооштугун дагы көрсөтүп коелу да, жаш бала минген. Мына үч топик баламчы. А, бул өзү, Улук, минилгенине канча болду? Билбейм. А, чо дечи? Сага да келди да, а, жаңы. Hı, так. Секин бур. Бажрон. Бул Сласканын өткөн жылы сиздерге тартып көрсөткөнмүн. Бир жашарын ушу 15 миң доллар, 16 миң доллар деп чыккандарын көргөнбүз. Эми 3 жашар 1,70, накта мына ушу көзүңүздөргө көрүнгөн жери, минилип үйрөтүлгөн жери. Паспорту менен Улук мырзадан баасын сурайын, Улук. Азыр, ака, 14 кам бар деп атабыз эми, ака, эми бул жылкы жаныберде баасы жок, ака. Кээ бир. Эми буну Кимге жакса, кимге каалаган баасын жакса, берет. Каалаган адам баягыда кылып кымбат койду, арзан койду дебестен, ака. Эми ат ар бир нерсенин өзүнүн ценасы бар, ака. Ценасы болот буюрса. Өзүңүз жакшы билесиз, ака. Бир айландырып, Бир айландырып. Ороз балбанды мингенин кошуп коеюн. Нары Чында секин. сат аяк. Чындыгында бул арык экен да. Ушу Акчы. Үйрөтүшкөн. Аралап кой бир. Бир аз арыктатыптыр да, менин оюмчачы. Ден соолугунда айып жок, Улук. Ака, ден соолуктары мыкты, зор. Буюрса. Улукбай, соодаңа береке, укам. Айтканыңыз. Соодаң берсин. Соодалашып, достор, баалашып Мына көрүңүздөр. тайды караса, турган. Кабактар өзү бөлөкчө, ака. Акыйкатта. Кабак тулат экен да. Улукбай, Моюнду. Соодаңа береке. Айтканыңыз келсин, ака.